Чоң чоң букалардан тарт деп кечээ комментарийлер түштү. Көрөлүчү чоң чоң букалардан дагы. Мына. Канча экен бука? Ээси жокпу, э? 225ке кетти. А, сатылды, рахмат. 225ке сатылыптыр, мына. Бука. Диван экен үстү. Мынакей, мына дагы жакшы бир швицтер бар экен да. Бул үчөөбү сиздики? Экөө. А, муну экөөбү? Тазалар бар экен да. О, жаштары кандай? Ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, биздин каналдын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн 13 июнь 2026 жыл, Чүй облусу. Алейкум ассалам. Жакшы, кандай өзүң? Иштериң? Чүй облусу, Сокулук мал базарындабыз, туугандар. Каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Букалардан, мына кунажындардан тартып көрсөтөбүз. Тарттык. Жакшы кунажындардан дагы тарттык, номерлерин алдык. Мына мондайлардын баардыгын. Сиздерге жаккан болсо, чалып сүйлөшүп ала бересиздер. Биз ортодо көпүрө болуп беребиз. Каналды колдоп туруңуздар. Мынакей. Колдоп аткан бир туугандарга дагы ыраазычылык билдиребиз. QR код коюп койгонбуз, анча мынчасы колдоо көрсөтүп атат туугандар. Ыраазычылыктарды билдиребиз. Биз көргөзүп берип турабыз. Эртең Кеминди тарталыбы же кайра эле Сокулукту тартайлыбы? Ошондо жаза кетсеңиздер. Кемин алысыраак, бирок байкелерибиз спонсор болуп коюп атат, кээ бирөө барып көрсөтүп берип атат. 200, 200 дейт. Рахмат. 200 миң сом. Ошо. Мынакей дагы кунажын. Монда бельгиец букалар бар экен эмне. Тизип коюптур. Бул кимдики экен? Ассаламу алейкум. Сиздики канчадан бельгиецтер? 230. 230. Мына аркалары. Мощный го я. Кинодогудай го. Бардыгы 230данбы? Жок, бул экөө 165тен. Мына экөө 165тен. Эркек, бир ургач. Могу ургач экен, кунажын экен, э? Кунажын экен. Э, онлайн номериңди айтып койбойсуңбу? 507. 0507 350. 350 250. 250. Булар жаштары кандай могу букалардын? Бука эми 10 ай болуп, Эми? ургачага 8 ай болду элек, 8 ай боло элек дейт. 7,5 ай. 1 жаш болду. Буга 1 жаш. Бул 1 жаш боло элек, э? Чалыңыздар анда. Рахмат. Моолар бар экен, моолар. Кана? Букабы? А, мейли, жүрүңүз. Кана? Муну экөө, э? Канча могу ушу көрүнүктүү кунажыныңыз бар экен, сонун. Швиц кунажын. Швиц, э? 1 ай бооз. 1 ай бооз. Баасычы? Баасы 200 миң. 200 миң сом. 1 ай бооз экен. Мына кимде ким жакшы мал кылам десе, караңыздар. Эми навестин астында караңгыраак көрүнүп атат, бирок жакшы экен. 200 миң дедиңизби? А бул кунажынчы? Я. Бооз. Бооз. 5 ай бооз. 5 ай бооз. Биринчисин тууйт, э? Э, биринчи. Ала тоо. Баасычы? 150 деп атабыз. 150 миң сом сурап атат. Кеми болот. Могу номер ким айтат мына экөөнү? 0703 менен мына 07 07 98 98 08. 08. Доставка уюштурабызбы? Жети область. Алам десе, өзүлөрү төлөп алат, э? Ооба. Болду анда, мынакей чалыңыздар. Жакшы мал кылам десеңиздер, көрүңүздөр. Ушундай кунажындар көп чыкты бүгүн. Жакшы экен. Тез кабар, тез кабар. Резкий кабар. Могу канча экен, могу? Канча экен бул? Баасы 125 миң сом. 125 миң дейт. Мына букалар. Чылк букалар экен. Дай турат. Баалары канчадан, байке, кандайсыз? 123 миң сомдон букалар. Мына. Соода болуп атат байкем. 123 деди баасын. Мынакей. Канча болду кунажын? 120 болду. 120. Союшпу? А, бооз экен. Буйруsun. Мо экөөнү тарт. Канча экен ушул экөөбү? 112де. 112 миң сомдон букалар, э? Могу жакшы экен, мына. Уруктука дагы сүйлөшсө болот экен, э? Ой, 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 өтүңүз, өтүңүз, өтүңүз. Сизге жол бербегенде кимге беребиз? Канчадан болду булар? Булар сатылбады, брат. Сатылбай калды. 95тен деп атабыз. 95тен. 10 баш бар. 10 баш бар. Номер айтпайсызбы? Онлайн сатабыз. Айтыңыз. 10 баш бар дейт. 502 0502. He, айта бериңиз. 03 07 07 90. 90. 10 баш бар, э? Калганы. Калганы барбы? Ооба, буякта турат. Жүрүңүз эми, сиздикин көрсөтүп коеюн эми. Жолдон. Жолоочулугун татайын дегендей. Жүрүңүз. 10 баш бар деди. Кана, кайсысы экен? Биякта бар деп ээрчитип келатат мени. А, мына ушулар, э? А, мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Ушундайлардан алам дегендер болсо, 95тен түшүрүп бересиз. Жети область доставка уюштуруп бересиз, э? Ооба. Буюрса, макул, соодаңызды берсин. Жана номерлерге кайрылсаңыздар, туугандар. Мына кунажындарды көрөлүчү. Мына эки баш. Байке, баасы канчадан кунажындар? 85. 85, рахмат. 85 миң сомдон мына. Кунажындар 85 миң сомдон сурап атат. Булар канчадан, байке, кандайсыз? 100 миң сомдон. Чоң чоң, бойлуу бойлуу 100 миң сомдон. Эже, кандайсыз? Ден соолугуңуз. Бул порода экен, э? Кайсы порода бул? Аралаш, э? Бул швед экен, э? Канчадан баалары? Бул 80 миң экен мына. Бул 95, э? 95 мына. Породалар көрүнүп турат өзү эле. Номер айтасыз? 0700. 0703. 700. А, 0700. 18. 18. 43 48. 43 48. Чалып көрүңүздөр мына. Соода болуп атат мына жакта. 93төн ал дейт могу букалар. Була 93 миңден мына көрүнүп ататпы? Туугандар, наличка дейт. Нал. Мына биз көрсөтөлүчү. Канчадан наличка ала берет? 93. А он, походу, не проснулся. Эми көпкө соода кылат эмес, тура бербейли эми, туугандар. Ушул 93төн берип атат мына. Өзүңүздөр салыштырыңыздар мынандайларды. 1 жашка келип калган, 1 жаштагы болуп калган эми. Мына. 93. Анда басып келейин дейт дагы. Дагы айланайын дейт. 93төн берди, бербеди. Байке, канчадан берет элесиз? Ушуларды. 95тен бүтөп эле? 95тен бүтөт экен. 93 берди, бербеди. Мына кунажындарды көрсөтөлү. Ассаламу алейкум. Алейкум. Кандайсыз? Семиздер канчадан болуп атат? 95 миңден. 95 миң сомдон. Видеого тартып алдым. Канча баш бар бул жерде? Алты баш, э? Алты баш. Өткөн күндөр эмне болду? Сатылдыбы? Сатылды, сатылды. Машалла. Ооба. Номерлер айта алабы? Телефон. Ээсине. 501. 0501. 04. 04. 9 24. 49 24. Чала берет. Чала берсиңиздер. Кунажындар болот, э? Мындай күндөрү дагы. А, буякта клиенттери бар экен могу жигиттин мына. Чалыңыздар мынакей. Туугандар. Онлайнда сата берет. Онлайн, э? Мына онлайнда сата берет экен ошо жигит. Номерин алып бердик. Мына. Соода болот. Бар бар эке болуп кетти. Бул байкем жана уйду алып атат. Айдап кетебиз. Байке, канчага алдыңыз? 117. Машалла, бүгүн сиз эле соода кылып атат окшойсуз. Уйларды дагы алды, э, байкем? Себеби бул стул кармап жүргөн стулчиктен таанып атам да. Уйларды да сатып алды байкем. Жактан уйду алган. Жакшы. Мына. Мыназындар кимдики экен? Бул канча экен ушунун баасы? Баасы. 80 миң дейт. 1 жаш барбы? 80 миң дейт. Күн ысык, туугандар. Мына кунажындар канчадан экен, таксыр, баасы? 90 миңден, э? 90 миңден мына. Рахмат чоң. 90 миңден дейт. Мынакей, мына жакта дагы жакшы бир швицтер бар экен да. Бул үчөөбү сиздики? Экөө. А, муну экөөбү? Тазалар бар экен да. О, жаштары кандай? 1 жашта, 1,5 жаш. 1,5 жаш, 1 жаш. Бааларычы? 135. 135, 165 би могу? 165 мал кылганга көрүңүздөр. Э. Номер айтып коюңуз, номер. Телефон 0703 94 91 90 дейт. Мына эки баш. Мощный швицтер экен, чалыңыздар. Базарда турат. Канча бунуңуз? 90 сурап атам. 90 миң. Бул сементалбы? 1 жаш, 90 миң сом сурап атат. Бирөө эле? Ооба, бирөө эле. Онлайн сатасызбы? Ооба, сатам. Айтып коюңуз. Номер. 770. 0770 06 06 53. Аха. Анан биякта да бир тууганыбыздын мындай швиц торпоктору бар экен. Мал кылганга эки башпы? Эки баш, мына экинчиси. Булар жаштары кандай? 6-7 айлыктарда. 6-7 айлыктар, ургачылар, э? Мал кылам дегендер. Мал кылам дегендер болсо, бузоо кезинен өстүрөм дегендерге, э, мына. Сүт багытында болот да булар, э? Мынакей. Көрдүңүздөрбү? Бааларын айтыңыз, эң кызыктуу. 105 миңден бал. Ар бириби? 105 миң сомдон экен, ар бири. Мына. 105 миң сомдон. Соодалашуу барбы? Жол. Түшүрүп бересиз, э? Беребиз, ооба. Номер телефон. 705. 0705. 84. 84. Кайра 84. Кайра 84. 51. 51 деген номерлерге кайрылыңыздар. Ушул эки кунажынга алам дегендерге номер айтам дейт байкем. 90 канчадан дейсиз? 90. Түшүрүп бересизби? Түшүп беребиз. Жаштары кандай, жаштары? Жашы 1 жаш, 1,5 жаштар. 1,5 жаштыктар. Номер калтырыңыз Багылган, анда. семиз. Багылган, семиз. 702. 0702. 02. 02. 38. 38. 45. 45. Чалып көрүңүздөр, мына алам дегендер гана чалсаңыздар. Байкем тынчын албай. Мына кунажындар бар экен дагы, туугандар, көрүңүздөр. Канча баш бар, тууган? 11 баш. Машалла. Бардыгы мынандай болгон 11 баш. Жаштарычы? 1 жашка чейин да. 1 жашка чейинкилер мына. Достор, Чүй облусу, Ысык Ата району, Кант шаарында турат адрес боюнча. Баалары канчадан? 100дөн оптом болот. 100 миңденби ар бири? Оптомго, дүңүнө. Мынакей, бир туугандар, көрүңүздөрчү. Номерди калтырып коюңузчу. 557. 0557. 008. 008. 558. 558. Мына. Кантта. Кантта, э? Мен айттым адрести. 10 баш бар экен ушул жерде. Чалып сүйлөш. 11 баш, кечиресиздер. Чалып сүйлөшүңүздөр. Мына жылкыларга да өтөбүз. Сонун кунан турат го. Мынакей, чалыңыздар, сиздер үчүн оңой, туугандар. Эгерде ушундайлардан алам десеңиздер, ээси менен сүйлөшөсүздөр. Дүңүнө 100 миңден сурап атат, 11 баш экен.